Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу туугандар, бүгүн Абдубали таксырда чакырганбыз, анткени ошол сабак айтпай калыптыр. Биз ошол максатыбыз, биякта окуп аткан аалымдарыбызды, булар чоң аалым болуп калышкан, анан Насаат Медиа аркылуу адамдарга таанытсак деген дагы максатым бар эле. Таанытып атат, адамдар таанып атышат, анткени булар барып калса, эч ким тааныбай калып, анан сабак бере албай калат. Ошого чейин таанытып туруш керек максатыбыз бар да. Туугандар, бүгүн айта турган сөз саламату садр деп коет да. Саламату садр деген сөз, бул көкүрөк, көкүрөктүн, көөдөндүн бүтүн болуусу деген сөз. Адамдын көкүрөгү, бул жүрөк деген сөз, жүрөк ошол аман болуш керек жаман нерселерден, апааттардан, бирөөлөргө кек сактагандан, бирөөлөр жаман көргөндөн, жүрөккө мисалы жаман нерсе топтоп алгандан адам жүрөктү бошотуш керек. Биздеги тасаввуф деген жүрүш туруш сүлүк деген илим бар. Ошол илимде ошол адамдын жүрөгүнүн тазалыгына өтө маани, өтө кам көрөт. Адамдын жүрөгү таза болмоюнча, адам өзү таза боло албайт, жашоо таза боло албай кала берет да. Анткени Пайгамбарыбыз алейхисалам айтат: «Адамдын денесинде бир үзүм эт бар, — дейт. — Ошол эт оңолсо, — дейт, — адамдын денесинин баардыгы оңолот. Эгер эт бузулса, денесинин баары бузулат», — дейт. Аны кыргыз сонун түшүндүргөн: жанагы бир карын майды бир кумалак чиритет дегендей эле сөз да. Ошол кумалак түшүп калса, бир карын майдын баары чирийт. Эгер кумалак жок болсо, сары май таза турат дегендей сөз. Ошол сыяктуу эле адамдын жүрөгү эгерде таза болуп турса, адамдын жашоосу таза болот, үй бүлөсү таза болот, ден соолук таза болот, арууланат, жакшы уктайт, кыйналбайт, оорубайт. Анан ошол тазалыкты өзүнүн кийинки муунга өткөрүп берет деген сөз да. Ошон үчүн ар бир адам ошол жүрөгүнүн таза болушуна сөзсүз түрдө кам көрүш керек. Маселе ушундан башталат. Ошон үчүн кээ бирлерибиз, мисалы үчүн, сырткы кебетте оңдойбуз, Куран окуганды үйрөнөбүз, намаз окуганды үйрөнөбүз, жашообузду мусулманчылык тартипке сала беребиз, бирок жүрөгүбүз ушу мурдагы бойдон кала берет да. Анткени адам жүрөктү көрбөйт да, Кудай эле көрүп турат. А сырткы кебетте көрөт: сакалдарды тууралайбыз, кийимдерди тууралайбыз, үйүбүздү мусулманча кылабыз, сүйлөгөндө альхамдулилля деп сүйлөйбүз, а бирок жүрөк жакшы эмес болуп кала берет. Анан мына бул.